Ассалому алейкум, биздин «Кыргыз базар» YouTube каналынын көрүүчүлөрү, кутмандуу күнүңүздөр менен! Бүгүн Бишкек шаары авто базарындабыз, бешинчи сектордо. Туугандар, меникин тартып койчу дегендер көп. Азыр базардын баары онлайнга көчкөндөй эле, ошо ушул чыгарылыш, ушул катардын аягына чейин тартабыз, буюрса, 9-10 мүнөткө чейин болгонго чейин. Бисмилля, ошо Пассат B3 универсалдан баштайлы. Анда сырткы абалын көрсөтөлү биринчи сиздерге. Мына, сырткы абалын көрүңүздөр, дөңгөлөгү дагы орто. Арт жагынан да көрсөтүп коелу бир. Азыр ички абалын дагы көрсөтөбүз. Ал ички абалы, порогторун көрүңүздөр, потолоктору. Маалымат кагазынын азыр сиздер менен кененирээк бөлүшүп, ээси менен да сүйлөшөбүз. Туугандар, жылы 94 экен, коробка механика, расход 7-8 литрге чейин, объем 1.8, моно универсал. Баасы 170 000 сом сурап жатыптыр. Номерлери 556 44 49 71, эки номери бар экен. Жакыныраак тартып коеюн. Мына, азыр ээси, сиз белеңиз, аке? Мунун моторлору кандай, байке? Мотор баары. Коробкалары, ходовой тараптары? Баары жасалган. Баары жасалган, а? Жакшы, а? Жасалган. Май жебейби мотор? Май жебейт, ходовой жакшы жасалган. 160 болсо берем. 160ка бересиз, а? 10 000 сом түшүп берет экен. Туугандар, Пассат B3 алам деп кызыгып жүргөндөр болсо, ушу байке менен байланышсаңыздар болот, кененирээк маалымат алып келишкиле. Кийинкиси Гольфту көрөлү сразу эле. Гольф 3 экен. Сырткы абалын көрсөтөлү, дөңгөлөктөрү орто экен муну карага. Азыр ички абалын көрөбүз, туугандар. Мына, ички абалы, порогтору. Могу маалымат кагазы менен да сүйлөшөбүз азыр. Гольф 3, жылы 93, объему 1.6 экен, коробка механика, 5-7 литрге чейин расход бар. Баасы 180 000 сом сурап жатыптыр. Номерин тартып коеюн: 500 менен 51 93 60. Азыр ээси менен да сүйлөшөбүз. Сиздики беле, байке? Мунун моторлору кандай эми, байке? Сиз менен сүйлөшөйлү. Жасала турган жери жок. Жасала турган жери жок, май жебейт, расход жок, только минилет, а? Ооба. Коробкалары дагы жакшы? Жакшы, бар жогу. Ходовой тараптары дагы жасалган? Жасалган, жакшы баары. Кыскасы, баары эле жакшы. Муну болушун канча дейсиз эми, канчага бышырасыз? 165ке берем. 165, ошондо? 180 000 жазылып. 180 000 жазылыптыр, туугандар, 165 000ге берем дейт. Эркекче конкретный клиент болсо, капоттун жанына сүйлөшсөңүздөр, номерин да тартып койдум, кененирээк маалымат алып сүйлөшкүлө. Атыңыз ким? Атым Чыңгыз. Чыңгыз байке менен кийинкиге өтө беребиз биз эми. Мына, Ауди кимдики экен? Кийинки Ауди немистин машинелери өтө мындай бышык машина десек деле болот. Сырткы абалдарын бир көрсөтүп коелу сиздерге. Ауди, жылы 93 экен, туугандар, объему 2.6, 4800 доллар деп жазыптыр. Номерлери 700 менен 64 46 11, 7 литрге чейин расходу бар экен. Жанындагы кийинкисин эле тарталы десек, мунун маалымат кагазы жок экен. Бул кабар эмес, «Кыргыз базар» деген YouTube канал болду, аке. Кийинкиси Гольфту тартып кой дейт. Туугандар, биринчи сырткы абалын тарталы. Сырткы абал бул кандай цвет эле, жашыл, а? Ышыгы ушундай темно зеленый экен, туугандар. Арт жагынан бир көрөлү. Көлүктөр дагы көп базарда. И маалымат кагазы менен. Гольф тройка, объем 1.6, жылы 96 экен, расход 7-8 литрге чейин, баасы 120 000 деп жазгансызбы же 40 деппи? 120. 120 000 сурап жатыптыр, туугандар. Уступлю дейт, срочно сатылат экен, оформление сразу дейт. Мунун жүрүштөрү, моторлору, ходовой тараптары, май жейби, жебейби, ошол тараптары кандай, байке, ошол жагынан? Жакшы. Баары жакшыбы? Технический жакшы. Технический корпусу деле анчалык деле жаман эмес, жакшы эле. Атыңыз ким, байке? Канат. Канат байкеге чалыңыздар, срочно сатам дейт. 120 000 сурап жатыптыр. Ошондо канча, бир 90го бышып калабы? Болжолу бир аз 90дон бир аз өйдөрөөк болсо берем. 90дон бир аз өйдөрөөк болсо берет экен. Гольф тройка, туугандар. Гольф тройка алам деп же кызыгып жүргөндөр болсо, звонок кылып, кененирээк маалымат алып сүйлөшсөңүздөр болот деп. Биз кийинки Мерсти көрөбүз эми. Мына Мерс. О, Мерсти көрөлүчү, кандай экен сырткы абалын көрөлү. Биринчи арт жагынан тарталы, алды жагынан, капталынан. Сиздики да, байке? Ассалому алейкум. Ички абалын көрсөтөлүчү. Кожа экен, туугандар. Могу ички абалы, сиденьялар кожа. Эми маалымат кагазы менен сүйлөшүп туруп. Мына жылы 94, объем 3.2 экен, расход 11-12 литрге чейин. Номерлери 502 07 30 80 деп жазылыптыр. Баасын эми байкенин өзү менен сүйлөшөлү. Баасын канча деп атабыз, сомго айтыңыз только. 300 000. Баасы 300 000 сом а? Ошондо бул Мерстин кайсынысы? 124, 124 экен, туугандар. Жана 124тү сурап жаткандар, көрүңүздөр, баасын сүйлөшсөңүздөр болот экен. 300 000 сурап жатыптыр. Номерин тарттык, ошол номерге чалыңыздар. Бунун мотору кандай? Мотору жакшы, май жебейт. Май жебейт а? Ходовой тараптары? Жакшы, баары. Баары жакшы дейт, туугандар. Только минилет а бул а, только минезиңер дейт. Майда чүйдөлөр. Ошо майда чүйдө иштери бар экен, ошолорду жасап туруп только миниш керек экен, туугандар. Мына, туугандар, ушуну Мерс менен видеонун аягына чыгып коелу. Биздин каналга катталбагандар болсо, катталып, мунуну басып койгула, туугандар. Ассаламу алейкум.